Жашыл Мурас улуттук компаниясын ишке ашыруу үчүн атайын эсеп ачылды. Жарандарды, мамлекеттик органдарды, коомдук уюмдарды өнүктүрүү боюнча өнөктөштөрдү Жашыл Мурас улуттук компаниясына активдүү катышууга чакырабыз. Кыргыз Республикасынын финансы министрлиги, Кыргыз Республикасынын президентинин 2022 жылдын 31 январындагы номер 17, 2022 жылды тоо экосистемаларын жана климаттык туруктуулукту коргоо жылы деп жарыялоо жөнүндө жарлыгына, Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин 2022 жылдын 17 мартындагы токтомуна, номер 137-7 Жашыл Кыргызстан экологиялык акциясын өткөрүү жөнүндө токтомуна жана Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин 2022 жылдын 1 мартындагы буйруктарына ылайык 95-Т жана 3-март 2023 жылдын 89-Т менен Жашыл Мурас улуттук компаниясы экологиялык коопсуздукту камсыз кылуу, айлана чөйрөнү коргоо, токойлорду сактоо, климаттын өзгөрүшүнүн терс кесепеттеринин алдын алуу жана жашыл бак тарактардын аянтын көбөйтүү боюнча чараларды көрүүнү маалымдайт. Ага ылайык Жашыл Мурас улуттук компаниясын ишке ашыруу үчүн түшкөн донордук, гранттык каражаттарды топтоону камсыз кылуу зарылдыгын эске алуу менен Кыргыз Республикасынын жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин атайын эсеп ачылды. 44-02-01-11-02-01-64-45 Кыргыз Республикасынын жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлиги, Жашыл Мурас Кыргыз Республикасынын финансы министрлиги жарандарды, мамлекеттик органдарды, коомдук уюмдарды өнүктүрүү боюнча өнөктөштөрдү Жашыл Мурас улуттук компаниясына активдүү катышууга чакырат.